жатыш үчүн. Кана түздөп кесебиз, күчүкө камдап беребиз. Эгер ал жылуу жатса, жакшы болот мага да. Аха. Күчүк, күчүк, күчүк. Бирге жазап беребиз. Отургуч даяр болду. Достор, кел отуралы. Бумбум, бумбум, бумбум. Отургуч, отургуч, отургуч. Бумбум, бумбум, бумбум. Отургуч, отургуч, отургуч. Жети өлчөп бир кесип, уясын жасап беребиз. Чача, бомбо, чача. Чимчик, чимчик, чимчик.